Бир убакытың болуп калды, отур. Э, Алла, сен улуусуң, сен барсың, я Алла. Сенден башка ким мени могул жерге алып келип коет? Сен да. Сен улуусуң, сен кудуреттүүсүң. Мени кечирең, билем мен. Мени алып кел өзүңдүн жолуңа. Мына ушул вазифаны, милдеттерди, мага чыдамкайлык берем мага. Эми сабыр бер деп сурасаңар, сабырга оордук келе баштайт да. Эй, Алла, мага жеңилдик бер ушу менин ишимде. Береке бер жашоомдо. Ушундай бир эртеңки күндө сенин алдыңа барганда элдин баары бетиме түкүрбөсүн. Мени артка каршы чегиндирбе мени. Ушул жерге койдуңбу мынакей? Мени душмандын бет маңдайына коюп койдуңбу, эми мен акырына чейин коргоюм. Сенден башка коргоочу жок. Сенден башка мени коргой турган эч ким жок. Мен сенден башка таянарым жок. Мен көп айтам, Алла, айтам, эй Алла, сенден башка менин досум жок, эй Алла. Сен колдоп койбосоң, коргоп койбосоң, мени ким коргойт башка? Мен ушуну көп айтам Аллагачы. А силерге да айтам ушул нерсечи. Отуруп алып, Аллага жалына бер. Бул да.